Кыргыз Республикасынын президентинин жарлыгына ылайык 2017 жыл Ыйман, Адеп жана Маданият жылынын алкагында университетибиз тарабынан тартылган Мурас деректүү фильминин премьерасы 6 декабрда коммуникация факультетинин кинозалында болуп өттү. Иш-чарага ректор профессор доктор Себахаддин Балжы, биринчи проректор профессор доктор Асылбек Кулмурзаев, экинчи проректор профессор доктор Анварбек Мокеев жана университеттин жалпы декандары катышты. Түрк эллеринин байыркы маданиятыны ичинде сактап туткан Кыргызстанда биздин жасаган ишимиз археология казуусу боюнча иштеримизди алып, муну бир кино тасма катары даярдап, биринчиден Кыргызстан президентине муну белек катары берели, андан кийин муну бүт дүйнөгө ачалы, бүт дүйнөдөгү адамзаттык Кыргызстандын бул бай маданиятыны, байыркы маданиятын карасын, көрсүн. Программанын улантышында тасма толук форматта көрсөтүлүп, фильмдин үстүндө иштеген ага окутуучуларга сыйлыктар тапшырылды. Кыргыз, түрк, орус жана англис тилдеринде тартылган фильмдин тартылуу максаты археологиялык, этнографиялык тарыхты таанытуу болгон. Фильмдин эң эле чоң бөлүгү монтаж болду. Монтажга эң көп убакыт кетти, себеби архивдик материалдарды тауып, именно ошол интервью берип аткан адамдын именно ошол дал ошол сүйлөп аткан табылганы тауып, ошону архивден тауып коюш эле убакыт алды көбүнчөсү. Анын режиссёру коммуникация факультетинин деканы профессор доктор Хамза Чакыр. Тасмадагы таштарга сайылган саймалар адамзаттын тарых таржымалын билдирип, элибиздин маданиятын сактап, тарыхын тактап көрсөтүп турат. Кыргызстандын тарыхына, культурына, маданиятына Манас Üniversitesi olarak görsel malzeme bağlamında ne tür katkılar sunmuşuz? Buradan yola çıkarak bir belgesel hazırlamamız düşüncesi gelişti, fikri gelişti, olgunlaştı. Buradan yola çıkarak yönetmenliğini şahsımın yaptığı ve birçok arkeoloğun ve arkeoloji müze müdürlerinin ve Manas Üniversitesi'nde ve dışarıdaki değerli öğretim üyelerinin katkılarıyla, röportaj ağırlıklı bir belgesel gerçekleştirdik. İşçara sürat körgözmesi Cana Furşat menen ulandı. Эх, кыргызым ойлончу эстижебе, эне таңдын айтканын эскидебе. Тарыхты сен тарс атып салган менен таңдайыңа сайылат эскижебе. Деп акын жазуучу Шайлообек Дүйшөев айткандай, тарыхтын таржымалын тактап, тастыктап келечек муунга жеткирген дал ушул өңдүү көркөм фильмдер дагы тартыла берсин демекчибиз. Асель Шамилова, Адилет Бактыбеков, Медиа Манас.